Эмне? Бабушка, бабушка, кудайга эле эшикте турат. Түстүм. Мына толуп. Я. Берип. Эшикте турат деген экен. Ой, анайым, саматта жетип кечиккендерин канча кишидин? Карачы терезеден. Карайын. Соосмунун баарын, я, окуп. Я, сенин кылганың ушунун баары. Африкадан алып кел, Африкадан алып кел деп. Мына эми бүт Африканын баары көчүп кетти. Кантип тазасың, эмнени бересиң? Жалаң эт жешет булар. Эмне кылыш керек эми? Я, айланайын кудай. Жүздөй иши. Ары туршаба карап атышабы. Тур, аракетибизди кылалы, эмне кылабыз анан, эмне кылабыз? Бирдеме кылып тособуз да, эмне кылмагыз? Кудагыйлар сүйлөшөбүз деп атыптыр. Кирсинби? Сен эмне чыкпай атасың эшикке? Сен жеп алчу эмеспи деп. Эмне коркуп атасың алардан? Жылды го бул. Учурашпайсың куда кудагыйлар мененчи. Эми үйгө эле киришсин, бияка куда кудагыйды киргизди эле. Бери отуруп сүйлөшөлү. Бери эле чечишели. Ошончо бир колхоздун баарын каяка каакын кайрылап атырмагыла. Кирсин, сүйлөшөлү. Мен анда кирсин дейин, э? Макул. Котормочу балаңды ала кир. Киргиле, киргиле. Киргиле. А, кемпир. Чай пайыңды даярда. Куда кудагыйлар менен сүйлөшөлү. А эмне деп атышат? Эмне деп атышат? Сен которуп берип тур, мен түшүнбөйбүз да бири бирибизди. 100 баш кой, 100 баш уй, 10 килограмм алтын, 100 килограмм банан бересиңер дейт. Дагы эмне деп атат? 100дөй кой. Айланайын. 100дөй койду каяктан табам мен, өзүм бир коюм да жок. Бычышкак козум да жок кулагым. Я, кемпир, эмне кылдык я? Өлдүк го таза. Кудайдын жазганын көрөлү. Мейли, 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 мейли. Силер айткандай болсун. Бирок азыр эмес. Кредит алабыз, анан ошондо кутулабыз силерден. Макулбу? Ай, айтчы которуп. Эми биздин шартыбызга дагы көнүшсүн булар. Биз булардын шарты менен эле боло бермек белек. 100дөй кой дейби, анан 100дөй койду каяктан таап атам? Эчтекебиз жок биздин. 100 эмес, бир коюбуз жок. Кызыбызды көлөкө жерге бакканбыз, арыктатпагыла. Ой, ансыз деле күн көрсөтпөйбүз кызыңарга. Кызыңарга күн көрсөтпөйбүз. Коркпогула. Курсагын кичирейтпейбиз, анын курсагын оңойто чоңойтобуз. Ошондой жакшы дейт турбайбы силер. Болуптур, болуптур, айтканыңар болот. Ошонун курсагы үчүн жашайбыз, иштейбиз. Эми куда кудагыйлар эшикке чыгып сый көргүлө. Андан башка эмне дейли эми? Сыйыбызды көрүп, анан кайткыла жакшынакай. Эки жаш баш кошуп калыптыр. Эмне кылабыз? Колубуздан эмне келет биздин? Айтканыңарды кылганга аракет кылалык эми. Кудай буйруса, баары жакшы болот. Эшикке чыгып, бийлегиле, ырдагыла, жакшынакай отуруп кеткиле. Которуп айтып кой. Куда кудагыйлар, жакшылап көңүлүңөрдү көтөрдүңөрбү? Жакшынакай бийлеп, ырдап чордоп отурдук эми. Айта турганыңарды айткыла. Дагы эмне айта турганыңар бар? Шайым болуп калды бийлейин деп. Ой, катуу бийлешет экен африканецтер. Тең элмек кайда айланайын, шыйрагым үзүлөйүн деп калды. Айткыла. Биздин салт боюнча күйөө бала Африкада жашайт. Бай бай. Макул болосуңарбы, болбойсуңарбы? Туура, биз Африкага алып кетебиз буларды. Небере да ошол жакта чоңоет. Я Африкага барып жашасын деп атабы? Африкага? Ай, жалгыз баламды Африкага жөнөтүп коюп, мен эмне, я абышка? Опять эмне деп атат? Я таң козурай, мен жалгыз балам болсо, Африкага жөнөтүп коюп, балам аякта жашай албайт. Жок, болбойт. Бир гана дейсиң. Ай. А гүлүм гана да десең.